Тюстеданын күндү телевизорго даштылар. Клернеде же кар келери турар, кар бүдөк кетейле кар бүдөк келери турар. Онун диксиклон элбе калын булут келер, ол булут келети өттөн эмисилер. Онун жекелерине дилеге бу сүрбө түөттө сүбө бестен сагалан хан кардар келектере кийнеген улустарга. Онун булдагына мие те күстө асылы барган, билүөңөргө булдагына мие бу сүрбө бестиге мие күстө асылы боло багармандын уктагына ардак. Келен төстө союмарын эми боондан бүдеги эле күскө байымыз кабай хуян келечи аны бириген даганы сүйбө беске кылыр буларна. Онун бу келен эле барта биене кардак сылас күндөр келелер. Онун булдан кеттен биягыт яны кылын адам тон жетим бут эми жесетени бите битте келер болду баралар. Онуттун бу кебеен улустар кемиети тохтук эми хар келер күстө кардар келелер келен эле дага. Онтон боллагына өлүхү медиги боллагына билгин даганыттан балай даганы ылыян турар. Онтон бу кесим менен эптигин дус үбе беш шигла улуктаганы 5 градус лас булукта. Онун боллагына мие этидики улхан ки этергалы тохтугунан идеде тохтугунан токуйдур. Кыгатте тогоде хана билгин кинлерге үксү 0 градус 5 градус була турар. Онтон ди эптигин дус үбе беш шиглага слас температура болува. Онтон Верхоянский диги ариды че самый тымны бутте Верхоянский гублин бар, баны сүрбе, сүрбе вон 15 градус болу турар. Ол кынан баран келерине деле бүтүгөр онна бу сүрбе хетте сүрбе ағыстыге мекендерге хар кәдетіне циклон келер, ол циклон келетігер ме 5 градуска тымны ек, күніс көтті түйінгіті 14 градус болуға. Он той мекен диги бола барта биттен нек турар, че 15 сүрбе градус түйінгіті, күніс көтті 14 градус, онна хар ме хуғақ, олық суғ. Хандыктаган ну хаплы да хар кулугу анын чемне кайда кыныкты тутулуй бетере тиебит онун татымны бүттаган биттерне турар деген болар. Онтан абый мома эңер улустар бетер болгон эми температурадан кемари даны тымны күдү түнгү дөрт 15 10 градус күдү отот күнүс күдү болгон 10 градус. Тини биттерне бу неделада кадар неле турар ва эми хар улук суук. Аны туран набыр өлөндүкү болгон деп аны эми эмиске кылыйер. Нора набырга билигин тепитин уду сүйбө хетте сүйбө астыгы халас температуралар болуктара эти өлөн ана бир уны те билүүгө оксуута барта бир болор деп моратта келесила салгын оксууттан текинде гылыер уны сылы итер сүйбө хетте сүйбө асты шигилер көп тибер ол кенеттен бидде тымны е анын билигин метрин оркоту улус буду кыян даганы тымны элек онда тексидиге болатын бир бир түһөдө такса турар уны те бу эме сүйбө хетте сүйбө асты улкан деп урка түһөр тур темиске гылыер уны тымны еркемиген улакан буркалап түөрлөр уны эсирек тах болун деп эрете бит.